Кыргызстан ЕЭПке толукканды мүчө болгон күндөн тарта уюмдун талаптарына жооп берүү шарттар камсыз кылынган. Бишкек менен Ош шаарындагы азык-түлүктөрдүн сапатын көзөмөл кылган эки ири лаборатория түштүк жана түндүктө бекиге бөлүнгөн. Түштүккө Ош, Баткен жана Жалал-Абад облустары кирип, эки жыл аралыгында бардык лабораториялар заманбап аппараттар менен толукталып, ишмерчемдер жакшырып жаткандыгы байкалды. Учурда зоналдык жана райондук лабораториялар жума сайын түштүк регион боюнча ветеринардык диагностика жана экспертиза борборуна электрондук отчет берип турушат. Биз азыр ошо эл аралык нормага ылайык өздөрүнүн кандай суроо талабы болсо ошого жетишерлик деңгээлде текшерип бергенге бүгүнкү күндө мүмкүнчүлүгүбүз түзүлдү. Мен дагы жылы баса белгилегим келет, бул өткөн 2018 жыл биз үчүн өтө жемиштүү жыл болду. Анткени биз ошол эл аралык ISO-MEG 17025'ке шайкеш келген аккредитациядан, эл аралык нормадагы аккредитациядан өттүк. Анын эми буйурса быйылкы жылы дагы кеңейтиш маселеси турат. Андан сырткары мына ошо бизге келген гранттык түрдө келген көптөгөн миллиондон 100 миллиондон ашык суммадагы жабдыктарыбыз бар. Мына ушулардын баарын ишке киргизип алдык. Ветеринардык жана фитосанитардык коопсуздук боюнча мамлекеттик инспекциясынын түштүк региону боюнча диагностика жана экспертиза борбору жыл жыйынтыгын чыгарды. 2018 жылы түштүк региону боюнча жалпы 753312 ветеринардык лабораториялык изилдөөлөр жүргүзүлгөндүгү жыйында айтылды. Негизи план боюнча 653657 аткарылышы керек болчу. Пландан жогору аткарылды дегенди түшүндүрөт. Аткарылган иштердин жыйынтыктары жана 2019 жылга карата кандай милдеттер жөнүндө маселе боюнча сүйлөшүп алабыз. Жыйынга Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу ветеринардык жана фитосанитардык коопсуздук боюнча мамлекеттик инспекциясынын директору Калысбек Жумаканов да катышты. Ал Баткен, Жалал-Абад облустарындагы зоналдык райондук ветеринардык лаборатория жетекчилеринин отчетун укту. Жалал-Абад зоналдык ветеринардык лабораториясы 119718 ветеринардык лабораториялык изилдөөлөрдү жүргүзгөн. Ал эми Алабыка 103185, Сузак 72857 көрсөткүч менен өткөн жылды жыйынтыктаган. Бүрчүлөрдөн, кара малдан, жылкыдан план коюлат, серологияда кан алып, бүрчүлөз оорусу боюнча. Ошого планды негизги себеби бүрчүлөз оорусу малдан адамдарга жугат деп айтылат да, көбүнчө ошондой дейт. Ошого астына алып, чтобы адамга жукпаш үчүн план коюлган. А биз планды негизинен 109%ке аткардык, а анын ичинен результат болду. Положительный чыгып калаткандар бар да. Аларды отдельный ветинспекцияга берилип, алар 15 күнгө калбай сразу апарып туруп, бойдон пунктка союлуп, өнүн эрежеси менен союлуп ишке ашылат. Биз негизи бүрчүлөздү элге жуктурбашыбыз керек. Ошону астына алып. Борбор бактериология, вирусология, паразитология, серология жана тамагаш коопсуздук бөлүмү болуп бөлүнөт. Алар ар бири өздөрүнө тиешелүү иштерди аткарышат. Борбор өткөн жылы аккредитациядан өткөн, экспортко жөнөтүлүп жаткан продукциянын эл аралык нормага ылайыктуулугун текшерет. Алгач тамагаштын коопсуздугу текшерилет, андан соң сапаты каралат. Азыркы күндө биз таможня союзуна баж биримдин кошулгандан кийин Кыргызстан азыркы күндө ошо Россия тарабынан грант катары бизге жабдыктар алынып келип жатат. Азыркы күнгө 114-15 миллионго жакын ушу тамак аш коопсуздугу бөлүмүнө жалпы жабдыктардын суммасы ошончо оборудование келген. Азыркы күндө бул жаңы оборудованияларды биз таможня союзунун техникалык регламенттерине ылайык анализдерди жүргүзүп келебиз да. Ал биринчи кезекте келген тамак аштын коопсуздугуна көңүл бурулат. Коопсуздугуна бул азыркы каралып жаткан антибиотиктер өзүңүздөр билгендей анан бруцеллезге сүттөргө баягы тендерге коюлуп жаткан анан сыртка экспортко чыгып жаткан бизде азыр бала азыктар көп болот. Бала азыктардын коопсуздугуна жана сапатына текшерилип анализдер жүргүзүлүп келет. Тамак аш коопсуздук бөлүмүндө сүттүн, балдын, жумуртканын жана дагы көптөгөн азыктардын түрү текшерилет. Анализ корутундусу бир нече мүнөттөрдө даяр болот. 3 сааттан кийин 3 саат биз 64 градуска коебуз бул ночу. Коюп
анан 2 сат 45 минут дегенде улам тынбай-тынбай буну кармап турабыз. Карап турабыз, кандай свет көтөрүп атат. Эгер свет ушул азыркы тургандай синий светте калып кетсе, значит, биздин сүттүн составында антибиотик бар деп эсептейбиз. Эгер свет сары түскө өткөндө жок. Себе дегенде бул неден дегенде? Биз 64 градуска койгондо термостатыбыз. Бул жерде ысыйт дагы, буулана баштайт дагы, анан ичинде pH деп коебуз, чөйрө өзгөрөт. Анан кислота бөлүнүп чыга баштайт. Анан өсө баштаганда что биз ойлойбуз, мында жок. Эгер анда антибиотик болсо, эч кандай өспөйт, потому что анын составында антибиотик бар. Антибиотик болгондо өстүрбөйт. Ушул свет боюнча эч кандай реакция жүрбөйт, кала берет. Маселен, бул бөлүм малдын сүтүн текшерет. Эгер малда бруцеллез оору бар болсо, дал ушул жайда аныкталат. 2017-жылы текшерүүнүн жыйынтыгында бруцеллез оорусу менен ооруган 7 уйду аныктаса, 2018-жылы 21 уйдан ылаң табылган. Биз бул ГОСТ-то жазылгандай, биринчиден ошол бизге кандай сүт келген болсо, ошол пробадан 2 милли куюп алабыз. Андан кийин биз атайын антиген бар. Кальцио реакциясы молекул. Ушул антигенди 0,1 тамчылатабыз. Үстүнө. Тамчылаткандан кийин биз дальше процесс термостатта өтөт. Биз инкубируйбуз. Бул бруцеллез оорусун аныктап жатканда бул бруцелла деген бактерия болот, тирю бактерия. Бул ушул 0,1. Оорулуу уй болсо кантип аныкталат мисалы үчүн? Кечеле бир матанты кечеле бизге клиенттер келишкен, тендерге катышабыз деп 12 проба алып келген. Бул 12 пробадан биз текшерип көргөнбүз. Текшерсек анын ичинен 2 палажитни кармадык. А эми мисалы мына бул жерден эле айырмаланып турат. Кальцио реакцияда бул мына кальцио реакция үстүнө көк кальцион чыгып калат. Кальцио. Если отрицательный болсо мына ушуш болмок. Положительный. Мына эко палачтын чыккан үчүн биз ушул экону дальше неме сотка бердик. Лаборатория кызматкерлери күндөн күнгө жаңылануу үстүндө иштеп жатат. Эми эттин бардык түрүн аппараттын жардамы менен ДНК аркылуу текшере алат. Жада калса бышкан этти да аныктай алат. Лаборатория импорттон келген продукцияларды да текшерет. Текшерүүдөн өткөндөр 1,5 ай бою муздаткычта сакталат. Импорттон келген утиная грудинка биз Карасуудан алып келишкен муну. Партия менен биз алып буларды текшергенден кийин алар чыккандан обязательно 1,5 айга чейин сактайбыз холодильниктечи. Ар кандай суроолор жаралып калышы мүмкүн, ошонун негизинде биз сактайбыз. Ушул көп партия, чоң партия келген анан буйволдун эти бул дагы ушундай чоң партия менен келген. Булар 1,5 айга чейин бизде сакталып турат бардык пробалар. Ал эми бул бөлүм вирусология бөлүмү деп айтылат. Бөлүм жаңы заманбап аппараттар менен толукталып, бул жакта мал жандыктардын ылаңын текшерет. Маселен, кутурма, чума, лейкоз вирустук ылаңдарды аныкташат. 2018-жылы 15 жандыкта кутурма табылган. Кутурманы бир күндө жооп бере алабыз. Бир күндүк убакытта эле эгер кутурма аныкталса, бир күндө экспертизасын бере алабыз. Эгерде там таза чыгып калса, алдын ала билдирүү беребиз, приданный сообщение, анан бир айга актышкандарыбыз бар, турабыз. Бир айга чейин аларды кармайбыз дагы, туруп туруп аны карап турабыз. Бир айдын ичинде кандай өзгөрүүлөр болот. Негизи малдан адамга бруцеллез, эхинококкоз оорусу жугат. Лаборатория кызматкерлери ооруну аныктоо эмес, алдын алуу менен көбүрөөк иштешет.